тышка чыгарып жаткан руда жана концентрациялардын ичинде баалуу металлдардын саны жөнүндө так маалыматты камс кылуу жана мамлекеттик контролду күчөтүү максатында лабораториялык анализдерди жүргүзүү борбордук лаборатория мамлекет ишканасына, сиздер жакшы билесиңер, кабинет министрлерден токтому чыккан, мына ошол борбордук лабораторияга жүктөлгөн. Борбордук лаборатория кошумча жаңы жумуш орундарын түздү. Тактап айтканда, ишканада 2022 жылдын июль айына чейин 30 штаттык бирдик болсо, азыркы учурда 77 бирдик штат түзүлдү. Андан сырткары кыска мөөнөттүн ичинде экономикалык ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгы боюнча мамлекетке бюджетке жалпысынан 82,14 миллион сом салымын кошту. Бул абдан жакшы чоң салым болду. Азыркы учурда борбордук лаборатория ишмердүүлүгүнүн натыйжасында өзүнүн материал техникалык жана лабораториялык базасын бекемдеп жатат. Тактап айтсак, жалпысынан 30 миллионго сомго жакын сапталды. Акча каражат 6 жабдууларды заманбап 53 жана купляциялык мештерди, өндүрүш жабдууларды, оргтехниканы жана кеңсе эмнелектерди сатып алды. Лабораторияны имараттын капиталдык ремонттон өттү. Бүгүнкү күндө борбордук лаборатория мамлекет ишканасынын жетекчилиги өндүрүштү жакшыртуу иштерин улантып жатат. Урматтуу борбордук лабораториянын жамааты, сиздерге ийгилик каалайм. Мен бир жарым жыл мурда келгенде абдан акыбал андай эмес болчу. Бүгүнкү күндө мына жакшынакай акыбалда түзүлүп, шарттар түзүлүп, бул жерде эң негизги мамлекеттин саясаты, бул жерде биздин Кыргызстанда бар байлыгыбызды туура анализ жүргүзүп, туура баасын берип жана туура маалыматтар берүү деген эң негизги максат ошол лабораторияны бүгүнкүндө. Жамаатты мен куттуктайм. Келечекте биз азыр сүйлөштүк. Келечекте Кудай буйруса 3 миллион доллар да долбоорубуз бар. Ушул 3 миллион долбоорубуз дагы ишке ашсын. Бул жерде жакшынакай дагы имарат курулуп, жакшынакай андан да күчтүү мына сиздер азыр эл аралык деңгээлге жеткирасыңар. Мен ойлойм, ушул лаборатория дагы келечекте бүт дүйнө тааный турган лаборатория болсун деп. Дагы бир жолу сиздерди куттуктайм.